Ассалам алейкум, таш көмүрдүк бир туугандар! Тынчсыздарбы, амансыздарбы? Биз сиздерди аябай сагындык, аябай сагынып, таш көмүрүм деп жүрөгү соккон, таш көмүрүм деп күйүнгөн, Москва шаарында жашап, эмгектенип жүргөн патриот агаларыбыз, эжелерибиз, досторубуз жана ошондой эле чыркыраган карындаштарыбыздын күчү менен, демилгеси менен 24-июль күнү ынтымак кечесин өткөргөнү атабыз. Бул ынтымак кечесинде ар кандай майрамдык, шаң шөкөттүү программалар өтмөкчү. Бул кол күрөш, аркан тартыш, бука тартыш, футбол, күрөш жана ошондой эле ар кандай кызыктуу майрамдык программалар даярдалып жатат. Бойдок кыздарга, балдарга 1000 рубльдан, семейный бир туугандарга 1500 рубльдан болуп өтмөкчү. Андыктан бул видеонун түбүндө картанын реквизиттери чыгат. Баарыңыздарды буюрса, акчаңыздарды которуп, списокты толуктап, ошол күнгө баарыңыздарды чын жүрөктөн чыдамсыздык менен күтөбүз. Укпадым дебегиле, көрбөдүм дебегиле, билбедим дебегиле, келгиле. Андыктан, туугандар, баарыңыздарды чын жүрөктөн күтөбүз.